بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا إبراهيم بن أحمد عن صحيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أهل الجنة الجنة وأهل النار النار نادى مناد يا أهل الجنة. Пайгамбар саллаллаху айтат: жаннат эли жаннатка киргенден кийин, дозок эли дозокко киргенден кийин бир үн чыгат Алла Таала тараптан: «О жаннатка кире турган адамдар, инна лакум индаллахи мауидан юриду ан юнжизакумуху». Албетте, силер үчүн Аллах Тааланын өзүнүн ваадасы бар эле, эми ошо ваадасыны өтөөнү каалап атат. فيقولون ما هو ألم يثقل موازيننا ويبيض وجوهنا وأدخلنا الجنة وأخرجنا من النار. Кийин ал адамдар айтышат: «Ал кандай ваада эле? Биздин тарабыбызды оорлаштырып бердиң, жүзүбүздү апапак кылып, нурлуу кылып бердиң, бейишке киргиздиң, дозоктон чыгарып куткардың, бүттү го ваадаларың», — дейт экен да. قال فيكشف الحجاب فينظرون إليه. Кийин Аллах Таала жүзүдөгү парданы ачып, эл, бейиштеги эл ошо Аллах Тааланын жамалыга назар салышат экен. Пайгамбарыбыз айтат: «Мен ант ичип айтамын, аларга ошо берилген нерселер эч бир ошо бейиштеги жыргалчылыктар Аллах Тааланын жамалыга назар салгандай жакшыраак болбой калат. Эң бир жакшы нерсе ошо Аллахнын түсүгө назар салуу болуп калат», — дейт. Анас ибн Малик разиаллаху анху айтат: Жибраил алейхисалам Пайгамбар салламга бир күзгүнү алып келди. Ошол күзгү апапак эле, бирок ортосунда бир кара чекит бар эле. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا جبرائيل، ما هذه المرأة البيضاء؟ Кийин Пайгамбар саллаллаху айтты: «Я Жабраил, бул неме деген бул күзгү?» — деди. قال هذه الجمعة وهذه النكتة السوداء الساعة التي تقوم في الجمعة. Анан айтты: «Бул күзгү, — деди, — жума күнү», — деди. «Бул мына ортодогу кара чекит, бул бир убакыт бар, ошол убакта жума кайым болот, жума окулат, — деди. — Ошол жума окула турган убакыт, — деди, — бул», — деди. قد فضلت أنت بها وقومك على من كان قبلك. Чындыгында сен ушу жума күнү менен артыкча болдуң, коомуң да артыкча болду мурдагы адамдарга караганда. Адамдар силердин артыңардан ээрчийт. Мисалы, яхудилер ишемби күнү болот, насоранлар жекшемби күнү болот алардын жумасы. Ошол жума күнү бир убакыт бар, ошол убакытта бир момун адам Аллах Тааладан бир жакшылык сурап турган болсо, Аллах Таала дубасын кабыл кылып, ошо сураган жакшыны берет, — деди. — Же ошол убакта бир жамандыктан сактоо сураса, ошол жамандыктан сактайт, — деди. Кийин айтты: «Бул Аллах Таала айтып атат, бул жума күнү дагы биздин астыбызда өтө дагы артыкча пазилаттар бар», — деди. Ал артыкча күн кандай күн деп сурады. Айтты: «Артыкчалыгы ушул, — деди. — Раббиң Фирдаус бейишинин ичинде бир өрөөндү даярдап койгон. Ошондо мисктин кырманы бар, миск ошол жерден чыгат, — деди. — Эми жума күнү болгондо ошол жерде бүт минбарлар оролот, нурдан болгон минбар менен. Ошол минбарлардын үстүндө пайгамбарлар отурган болот жана ошол өрөөндү орогон болот алтындан болгон минбарлар. Алар кооздолгон жакут таш менен, забаржат менен. Ал минбарлардын үстүндө сыддыктар, шейиттер, салих адамдар отурган болот. Анан ошол бейиштеги бөлмөлөрдөн чыгып келип олтурушат ошол жаңы адамдардын артынан, ошол миск кырманын айланасында олтурушат. Кийин ошол жерде топтолушуп, баары Аллах Таалага хамд айтып, сана айтышат. Анан Аллах Таала аларга айтат: «Менен эмне тилегиңер болсо, сурагыла», — дейт. Алар айтышат: «Өзүңдүн ыраазылыгыңды сурайбыз», — дешет. Кийин Аллах Таала айтат: «Мен силерден ыраазы болдум, — дейт. — Ушу өзүмдүн бейишимди силерге мына алал кылып бердим жана дагы бир кереметим бар», — дейт. Кийин Аллах Таала өзүнү ошол бенделерине көрсөтөт. Бенделер баары ошол жерде ачык Аллах Тааланы көрүшөт. Ошондуктан эч бир күн ошол жума күнүндөй жакшы күн жок алар үчүн, — дейт. — Себеби ошол жума күнү Аллах Таала ошо керемет кылып өзүнүн жамалын көрсөтөт экен да. Жана кабарда келген, Аллах Таала периштелерге айтат экен: «Бул менин жакын бенделериме силер тамак бергиле», — дейт экен. Анан периштелер бүт түрлүү түрлүү тамактарды алып келишет экен. Ар бир жеген тамагында башка башка даам болот экен да, биринин даамы бириге окшобойт экен. Кийин булар тамактан жеп, курсактары тойгондон кийин Алла Таала айтат экен: «Эми буларды ичимдик менен сугаргыла, ичимдик бергиле», — дейт экен да. Анан буларга дагы түрлүү түрлүү ичимдиктер алып келинет экен. Ар бир ичимдиктин лаззаты башкача болот экен да. Булар эми ичимдиктен да бошогондон кийин Аллах Таала айтат экен: «Мен силердин Раббиңер боламын, мен силерге ваадамды чыныгы өтөдүм. Дагы неме кааласаңар, сурагыла, берейин», — дейт экен да. Кийин ал адамдар: «О Раббибиз, биз өзүңдүн ыраазылыгыңды сурайбыз», — деп эки үч жолу кайталап айтышат экен. Анан Алла Таала айтат экен: «Мен силерге, мейли, ыраазы болдум, дагы эле ашыкча менин белектерим бар», — дейт экен да. «Бүгүн силерди мен сыйлаймын керемет менен, мурдагы кереметтерден баардыгынан бул улуураак болот», — деди. Аллах Таала ошондо пардасын ачат экен. Кийин ошол эл баары Аллах Таалага карап, Аллах Таала каалаганча бир күн болобу, бир ай болобу, карап турушат экен да баары. Кийин баардыгы анан Аллах Таалага баштарын жерге коюп, сажда кылышат экен. Кийин саждада канча Аллах Таала кааласа, бир күнбү, бир айбы, саждада калышат экен. Анан айтат экен Аллах Таала: «Силер башыңар көтөргүлө, бул жер ибадат кыла турган жер эмес, ибадат кыла турган жер дүнүйө эле өтүп кетти», — дейт экен да. Кийин Аллах Тааланын жамалын көрүп, мурдагы бийишти жыргалчылыктардын баарын эстен чыгарып коюшат экен да. Аллах Тааланын жамалга назар салуу баардык мурдагы неамат жыргалчылыктардан да жогору турат экен. Анан булар кайтат экен. Ошол жерден кайтканда арштын астынан бир ушундай шамал жүрөт экен. Ошол жерде бир ак мисктен бир кырман болот экен, ошол жерден шамал жүрөт экен. Кийин ошол шамал миск келип тиет экен, тарайт экен, алардын баштарына, аттарынын пешенелерине келип тиет экен да. Кийин булар бейиштеги үй бүлөсүнө кайтып келгенден кийин бейиштеги үй бүлөлөрү бул күйөөлөрүн көрсө, мурдагыдан да сулуу, мурдагыдан да ушундай жакшынакай болуп келгенин көрүшөт экен да. Анан ошо күйөөлөргө айтат экен бейиштеги хурил аялдары: «Силер кайтып келипсиңер, бүгүн мурдагыдан да сулуураак болуп, жакшыраак болуп кайтып келипсиңер», — дейт экен да.